Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Кудай буюрса, биз бүгүн алтынчы группаны Россияга жумуштарга орноштуруп алып, эми болсо жетинчи группа менен жетинчи группаны алып келгенге кетип баратабыз. Азыр биз Москвадан Домодедово аэропортундабыз. Сиздер көрүп тургандай, самолеттер учуп эле жатат. Артымдагы көргөндөй, экипаждар, стюардессалар менен чогуу басып кетип атабыз. Слухтар бар экен ушундай, тиги аэропорттон эми учуп келатат самолеттер учуп эле жатат. Баары жакшы, Кудай буюрса, иншалла, аман эсен жетинчи группага учуп барам. Жетинчи группанын адамдары бизди, Кудай буюрса, күтүп алыңыздар. Эртең, Кудай буюрса, учуп барып калам дагы, анан бир 2-3 күн ичинде кайра келебиз. Урматтуу айым жана мырзалар, мекендештер, Россия мамлекетинде жумушка издейм, жумуш издеп иштейм дегендер болсо, биздин «Жакшы иштер бар» долбооруна катталыңыздар, жазылыңыздар, жумуштарды сураңыздар. Бизде жумуштардын баардыгы официалдуу. Ошол себептен биз эч кандай ачык айкын ютубтарга чыгып айтып деп атабыз. Билесиздер, жумуштардын баардыгы өзүнүн бир деңгээлинде оорчулуктары бар. Бизде бүт баардыгы официалдуу жумуштар болгон үчүн договор, келишим негизинде иштешебиз. Компаниялар, цехтер, заводдор, фабрикалар, ошондой эле чоң чоң эмелер бар бизде, жумуштар. Ошол себептен биз анын баарын чагылдырып турабыз. Биздин кыргыз мекендештер анча мынча уялган үчүн өздөрүнүн жакшы тилектерин, дагы башка бир ойлорун айтуудан качышат. Ошол себептен биз өзүнчө эле чыгып туруп атабыз. Эгер иштегенди каалаган болсоңуз, иштейм деген болсоңуз, анда бизге жазылып катталыңыздар. Биздин YouTube каналда поделиться кылыңыздар, катталыңыздар, элдер көп көп көргөн болсун. Жумуштун түрлөрү көп: тоок эти цехи бар, балык эти цехи бар, шампунь чыгарган заводдор бар, межкомнатный эшик чыгарган заводдор бар, цехтер бар, краска чыгарган цехтер бар, гостиница, ресторандар деги эле жумуштун бир 20дай, 30дай түрү бар. Ошол себептен биздин «Жакшы иштер бар» долбооруна катталып, жазылып, биз менен болуңуздар. Сиздер менен «Жакшы иштер бар» долбоору, Ислам Калдаев. Ар дайым Аллахым колдогон болсун.